Урматтуу жамаат, ушул ар өлүмдө же башка чогулуштарда айтып келип атам. Мен мойнумдагы милдетимди сакыт кылып атам мойнума. Жашыбыз, карыбыз дебей, Алла субханала ва таала берип аткан абабыз бар, күтүп атабыз. Иштеп аткан органыбыз бар, жашап атабыз. Кудайга шүгүр, кармаганы колубуз бар, катып калган жок. Азыр катып калган колду мындай кылып ушалап жүрүп, бошото албай зорго бошоттук. Мына кол катып калат. Мына кол катып калбастан мурда тааратка иштей турган маалда таарат ала калың. Көзүбүз жуулбай, тилибиз иштебей калгандан караганга чейин, ошо калганга чейин намазга чыгылып, кичине альхамдуну болсо ham окуп калың, урматтуу жамаат. Намазыбыздан башка, берген садакабыздан башка, тарбиялаган баланын дуасынан башка эч нерсе келбейт. Урматтуу жамаат, келиңиздер, жашыбыз, карыбыз дебестен ушул намазга бекем болойлучу. Бүгүн бул кишинин жаназасында турдук, эртеге менин же сиздин жаназаңыз окулат. Дүйнөдөн көрөрүбүз ушул. Ошол акыреттеги бактылуу жашоону көрө берейличи. Ошол жактагы жыргал жашоону көрөйлүчү. Ошол жактагы жыргал жашоо баарыбызга насип кылсынчы. Мен ошону тилеймин. Бүгүн бул жерде эт жебесек жебейтирбиз. Бул жылуу кийим кийбесек кийбейтирбиз. Жашообуз кыйынчылык менен өтсө өтсүн мейли. Бирок акырет жашообуз бактылуу болсунчу сураныч. Аллахтан баарыбызга бейишти сурап кетемин. Амин. Аллах субханала ва таала ушул кылынган маселелерди амал кылып, баарыбызды ыйман менен, таква менен, өзүңө бекем кулук мүнөзүбүз менен, Аллах субханала ва таала жакшы ишибиз менен өзүңдүн алдыңа бир жарык жүз менен кирип алышыбызды насип кылгын. Аллахым, баарыбызды шерменде кылбагын, кыяматта жүзүбүздү жерге каратпагын, кыяматта артка кача турган, бир тууган тууган уругунан кача турган, ата баладан, бала атадан кача турган кылбачы. Аллахым, Аллахым, ушул жамааттын дуаларын кабыл кылчы. Бүгүндөн баштап барып гусул алып, бүгүндөн баштап барып тааратка бекем болуп, бүгүндөн баштап намазга жыгылышыбыз насип кылчы. Аллахым, бизди ташбоор кылбачы. Аллахым, бизди ташбоор кылбачы. Аллахым, бизди ташбоор кылбачы. Аллахым, Аллахым, бизди ташбоор кылбачы. Аллахым, э Алла, бизди ташбоор кылбачы. Аллахым, ушул ибадатыңда бекем болушубуз насип кылчы. Аллахым, Аллахым, биздин инсандан аласа бересебиз болгон болсо, ушул алкымыбыздан чыгып кеткичек, Аллахым, кутулушубузга бизге жеңилчилик берчи. Аллахым, бизге мүмкүнчүлүк бер. Аллахым, инсандар менен адамдардын арасында аласа бересебиз болсо кутулуп, өзүң менен сен бизге буйруган амалга, намаздарга бекем болушубуз насип кылгын. Аллахым, өткөндөрүбүздү ырайым кылгын, калгандарыбызга тавфик, хидаят, туура жол бергин. Иннака. Меймандардан барбы?